Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер. Бүгүн мен силерге PDF форматындагы файлдарды кантип окуйбуз, ал үчүн кандай программаларды, кайсы программаны орнотуш керек, ошол жөнүндө маалымат берип кетейин. Себеби ушундай суроолор менен көп кайрылып атат студенттер. Мен азыр биринчи ошол бир лекцияны окуп көрөйүн. Расписанияга кирип, кайсы бир сабакты тандап алып, ошол сабак боюнча сунушталган кайсы бир лекцияны, материалды окуп көрөйүн. Мен азыр 3-чү лекция деген лекцияны ачып атам. Менин телефонумда азыр көрүп атасыздар, 2 программа орнотулуптур ушундай PDF форматтагы файлдарды окуу үчүн. Бул бирөөсү Drive PDF Viewer, экинчиси Adobe Acrobat. Булардын айырмасы жок. Мен мына Adobe Acrobat'ты тандайдым. Биз көрө алабыз, окуй алабыз. Андан кийин экинчи дагы бир материалды ачып көрөйүн. Эми мен мына Drive PDF Viewer деген программаны тандайын. Ушунун жардамында окуйын. Мында деле эч кандай айырманы көргөн жокпуз. Биз ошол лекциябызды кадимкидей окуганга мүмкүндүк болуп атат. Эми ушул программаларды орнотуш үчүн эмне кылабыз, кантип орнотобуз, ошол тартип менен сиздерди тааныштырып коеюн. Ал программаларды орнотуу үчүн силер Play Market деген программаны иштетиңиздер. Мына мен ал программаны иштеттим. Бул баарыбызда бар, билесиздер. Андан кийин поиск деген сапка биз мындай жазууну жазыңыздар. Просмотрщик PDF файлов деп. Адашпастан ушундай жазууну жазабыз. Мына экранга бизге ошол PDF файлдарды окуучу программалардын тизмеси сунушталды. Булар бир топ, аябай эле көп. Бизге булардын бирөөсүн орнотуу жетиштүү. Сиздер өзүңүздөргө жакканын, каалаганын орнотуп алып, лекцияларды окуй берсеңиздер болот. Мен сунуш кылат элем бул жерде мына стандарттык эң биринчи турган программа Adobe Acrobat Reader. Бул да жакшы программа. Андан кийин дагы мына программаны дагы колдонсоңуздар болот. Google PDF Viewer деген. Андан кийин дагы бир программаны көрдүм. PDF Reader Viewer деген программа дагы жакшы программа экен. Функциялары көп. Демек, ушундай жол менен силер өзүңөрдүн телефонго ушул программалардын бирөөсүн орнотуп алсаңар, келбилдеги лекцияларды, материалдарды, тесттерди кыйынчылыксыз окуй аласыңар. Саламатта калыңыздар.